Жолду жаптыбы, бир жол жапсын да. Биздин талабыбыз эле ушу бизге базарды жакшыраак кылып мамлекет уюштуруп берсе, биз өзүбүздүн тиричилигибизди өзүбүз кылып жатабыз. Көчөт, бүгүн көчөт. Бүгүн көчөбүз. Эч таş жоготобуз. Ош шаарынын эң чоң Ленин көчөсүнүн бир бөлүгү кече күнү жабылган. Көчөнүн 1 чакырым аралыгы реконструкциялоого байланыштуу жолдун алдындагы канализациялык системаларды алмаштырууда каралган. Буга жолдун эки тарабында жайгашкан Тешташ Мөмө Жемиш базарынын соодагерлери нааразычылык билдирип чыкты. Ишкерлер базарга жаңы жай анык эместигин айтып, убактылуу иштеп турууну сунушташты. Ошондой эле көчөнүн бир тарабын ачууну талап кылышты. 2-3 айсыз жылбайбыз. Азыр бар жок пишип, бар жогубуз пишип турган маалда мындай иш жака жыла албайбыз. Биздин пойлаларыбыз бар, пойло ала алганбыз. Ушуну кичине тиричилик кылайлы деп. Ол аз келгенсип кредиттерибиз бар. Бардык ушул жерде элдин баарында кредит бар. Кредит төлөйбүз деп ушуну темселеп базарда жүрсөк, биздин ишибизди мына жолдорубузду тосуп, өкмөттүн адамдары иш кылдыртып айтат бизди. Тоок базар карасын, тоок базар бар жогу, боктошкон бар жогу, харам, условиясы жок. Мусор ошончо мусору бар. O yerге эч барганга болот. Шартыбыз жок, машина менен o жерге кире албайбыз. Бизге машина кире турган жакшы жерди кылып берсин. Бишикчилик, өрүк пишкан, гилас пишкан, бүттүн мөмө жемиш пишкан. Муну кармап тура албайт эч ким, чирип кетет, эл зыян тартат. Эл билинбеген менен чоң зыян тартып калат. Дыйкан, соодагер бардыгы зыян тартат. Şunu tez arada içinde pazar çeşip versin. Bu Teştaş pazarıda 1000 adam bassa 2000 adam köşede ücret batpay. Batpayt bu yerge. Probka. Köşede turup satat, köşede turup satsan gay kelet. Gay iştiraf cazat. Misal için bir dıykan. Eki çelek gilasına turup satsa 240 som, 300 som akçe olur. Gay kelip iştiraf cazat 3000 som. Şunda yol el kıynalıp gitti. Elge şart tuzup versin de yanında. Biz uşunu talap kılabız. Жолдун ачылышын талап кылган соодагерлер мөмө жемиштери чирип кетип жатканын айтып, шаар бийлигин түшүндүрмө берүүнү талап кылышты. Нааразычылыкка чогулгандар менен каланын вице-мэри Сонунбек Жунуспаев жолукту. Ал соодагерлерди шаардын жака белиндеги Жапалак базарына же Тоок базарга көчүүнү сунуштады. Карты бар кылып беришти да тура. Азыр айтат. Мына Сымытутуда 2,5 гектар даяр жер бар экен. Тоок базарга түшпөйм десеңер, пожалуйста, ошол жака барабыз азырча. Эже, эмне барбайбыз, болбойт. Эже, уксаңар мында эже, уксаңар. Эже, мына силердин шартыңарды макул болуп атабыз. Мен бул жерде ачык айтканда билесиз, тротуарга чыгып алган. Тротуар бул мэриянын жери. Ал жерге 1 сом төлөбөйт мамлекетке. Биз дагы 1 сом ала албайбыз, мыйзам болуп калат. Пробканы жараттат да. Ошон үчүн биз азыр бүт баарын тазалап, ушул жака биз акырына чейин турушубуз керек. Буга чейин элес 3-4 жолу попытка болгон тазалайбыз деп. Ошон үчүн биз комплекстүү бир мындай иш-чара кылайлы деген ой болуп атат да. Антпесек шаарда көртас чоң көчөлөрдүн биринен болуп. Азыр мына ушул акырына чейин билесиңер да, деге Тоок базарынын үстү деп коет. Ошол жака азыр подборный зенке койтабыз. Ошол жака койсок жол башталат. Ошо? Булар эми ошондо толук эле көчүп кетиши. Көчөт, бүгүн көчөт. Бүгүн көчөбүз. Тешташ жоготобуз. Айрым соодагерлер жол тыгынын пайда кылып, шарты жок базарды шаар четине чыгаруу керек дейт. Чыры бүтпөгөн бул Тешташ базарындагы жергиликтүү тургундар Нуркул Шырдаков аттуу ишкер менен дагы 10 жылдан бери соттошуп, Мөмө Жемиш базарынын айланасын талашып келет. Мындан улам дагы базарды жылдырууну айткандар көп. Ошо эле бүткөн. Ал жерде адамдагы машинада пробка. Ал монда кирип чыгыш и так кыйын болуп атат, тем более кыйын азыр көп. Одан көрөк ошо загырытка чыгарсын майлы, о Фуркат, Мады, Жапалак, Дево, Сево ошондой жактарга. Эл согласен да, биз деле могул шаарданчы пробкада ызычуу ушудан башталып атат. Эң жакшы вариант ошол. Шаардын тургундарына дагы, бар жоонуна дагы, элге дагы жакшы, бизге дагы жакшы. Эң жакшы вариант ошол. Ама ылдый базарга болбойт, баша туура келбейт чын. Пробка көйүп, элдер эртең ызычуу дагы чыгат. Биз оптовый картошка, пияз, сабизди ушул Тешташтагы отуруп саткандарга таркатып берүүчү оптомшиктербиз. Ушул бизге дагы ылайык шарт, бул жактагыларга дагы ылайык шарт болгон жок. Азыр мына Тешташка киргенде бир машина товар алганы кирген болсо, ошол машинага товар сатканга 2 тротуар 2 бетте тең турган адамдар. Бул жерге вообще
талапка жооп бербейт. Кичинекей эле Араван район, кичинекей эле Өзгөн район, ушул райондордо элдин көйгөйүн чечкен чоң базарлар бар. Биздин экинчи борборубуз болгон Ош шаарын эмне үчүн карап бере алышпайт? Азыр биздин талабыбыз бардык мөмө жемиш базарды бир жерге коюп, биздин талабыбызды ушул жерден эме кылып беришсе, ошол биз бардыгыбыз бир жерде чогуу турабыз. Учурда Ош шаарынын Масалиев жана Ленин көчөлөрүн реконструкциялоо башталды. Негизги проспектлердин айрым бөлүктөрү жабылып, канализациялык системалары алмаштырылууда. Ленин көчөсү толук бир тараптуу болуп оңдолуп, жол четиндеги кооптуу жарга тосмо дубал дагы курулууда. Ал эми Ош шаарынын борбордук базарын көчүрүү үчүн жер бөлүнгөн. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.